Насаат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр ажы Нарматов. Аллах Куранда айтат: жерде бой көтөрбөгүн, текебирлик кылбагын, канча кыйын болбогун, сен жерди жара албайсың, же сенин мойнуң көтөргөн менен бир тоого да жетип калбайсың. Исра сүрөсү, 37-аят. Канчалык машинеде болбогун, минген машинең канча кымбат болбосун, башка болбогун, бой көтөрбө. Эми келиңиздер, негизги маселеге келип жатам. Аллах Курани Каримде, Ниса сүрөсү, 93-аят. Ким бир имандууду атайлап өлтүрсө, кастан өлтүрсө, курал менен атыппы? Курал менен атып өлтүргөндүк, кастан өлтүргөндүк. Ошондой эле ичип алып ролго отурдуң, сен атайлап өлтүрүп атасың. Ишаратта кызылга карабай өтүп бирөөдү өлтүрдүң, атайлап өлтүрүп атасың. 60 менен жүр деген кезде сен 120 менен келип токтолуп өлтүрдүңбү? Атайлап өлтүрүп жатасың. Эми карап тур. Ким бир имандууду кастан өлтүрсө, фажазауху жаханнам, өлтүргөндүн жазасы дозок. Халидан фиха, дозокто түбөлүк калат. Ва газибаллаху алейх, адам өлтүргөнгө Алланын газабы болот. Ва лаанаху, Аллах наалат айтат. Ва адда лаху азабан азима, жана ага эң катуу азапты Аллах даярдап коет дейт. Ниса сүрөсү, 93-аят. Аллах Маида сүрөсүнүн 32-аят. Мин ажли залик катабна ала бани Исраил. Ошондуктан Бани Исраил, Якуб алейхиссаламдын урпактарына, еврейлердин мойнуна жаздык дейт. Бизге да тиешелүү. Аннаху ман катала нафсан бигайри нафсин. Кимде ким бир нафсты, бир жандыкты бир себепсиз өлтүрсө, ау фасадин фил ард, же жерде бузукулук кылып өлтүрсө. Кантип бузукулук? Ичип алып, кыйын болуп, эрежеге карабастан, факааннама каталан наса жамиа, ал бардык адамдарды өлтүргөндөй күнөөкөр болот. Бардык инсаниятты өлтүргөндөй күнөөгө дуушар болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадис: куллу муслим ала муслим харамун дамуху ва малуху ва ирдуху. Ар бир мусулмандын экинчи мусулман үчүн анын каны, жаны, намысы арам. Канын төкпө, жанын алба, намысын төкпө, ыйык ал. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадисине бир көңүл буруудан болот, бир пайгамбарга салават. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисинде мындай дейт: ла завалу дунья ахвану индаллах мин катли ражулин муслим. Бир мусулманды өлтүрүүдөн көрө дүнүйөнүн талкалап жок болуп кетүүсү Аллах үчүн жеңилирээк дейт, арзыбайт дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: ла завалу дунья, бул дүнүйөнүн завал болуп жок болуп кетүүсү жеңилирээк бир мусулмандын, имандуудун жаны кыйылгандан көрө дейт. Кара, бир мусулмандын намысы, жаны, каны, өмүрү Аллах үчүн бул дүнүйөдөн да баалуураак экен. Бирөөдүн өлүмүнө себеп болбо. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир хадисинде айтат: кыямат күнүндө өлгөн адам өлтүргөндүн мойнунан жетелеп келет дейт. Ал курал менен өлтүрдү, машина менен сүзүп өлтүрдү. Өлгөн адам өлтүргөндүн мойнунан жетелеп келип: я Рабб, эй Раббым, сәлху, сурагын, лима каталал, бул мени эмне үчүн өлтүрдү деп кыяматта мойнуңан жетелеп келет.